Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев бүгүн 3 октябрда Бишкекте башкы прокуратуранын кызматкерлери үчүн курулган көп батирлүү үйлөрдү пайдаланууга берүү аземине катышты. Мамлекет башчысы өз сөзүндө прокуратура кызматкерлерин жаңы конушу менен куттуктап, милиция, прокуратура күч органдарына мамлекет тарабынан тиешелүү көңүл бурулбай калгандыгын белгиледи. Президент акыркы жылдары прокуратурада жүргүзүлгөн реформаларга токтолуп, анын натыйжасында иштин сапаты сезилерлик жакшыртылып жана көзөмөлдөөчү органдын кадрдык курамы тазаланып жаткандыгын белгиледи. Мамлекет башчысынын айтымында прокуратура иликтөө жүргүзүү укуктарынан ажыраган, ошону менен бирге көзөмөл күчөтүлдү. Прокуратура чындыгында мамлекеттин кызыкчылыгын көздөп турууга тийиш. Мамлекет башчысыныкын эмес деп кошумчалады Алмазбек Атамбаев. Вы должны от имени государства смотреть, чтобы чиновники в стране не шалили. Сиздер мамлекеттин атынан аткаминерлер мыйзамдарды кандай сактап жаткандыгына көз салып, өзүңөр таза жана ак ниет иштөөнүн үлгүсүн көрсөтүүгө тийишсиздер. Анткени өлкөдө башаламандык болушун каалаган көп күчтөр али бар. Аларга өлкөбүз, өлкөдөгү туруктуулук кереги жок. Аларга демократиянын кереги жок. Аларга башаламандык гана керек. Бизге болсо чыныгы демократия керек. Ал эми демократия мыйзамдын диктатурасы. Мыйзамдын катуу сакталышын прокуратура көзөмөлдөөгө тийиш. Ошондуктан прокуратуранын мааниси күчөтүлө берет. Биз артка кайра кайрылууга жол бербейбиз. Биздин өлкө баардык жарандар үчүн өлкө болууга тийиш. Биз ушул жолду таптык. Биз адамдар үчүн иштеп жатабыз. Биз бул жолубуздан тайбайбыз. Жаңы курулган үйдү тапшыруу аземинде мамлекет башчысы өлкөнүн башкы прокурору Индира Жолдубаевага балдар үчүн аянтчанын курулушуна деп 300 000 сомдук сертификатты тапшырды.